أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي يسر ولا تؤسر. ربي تمين بالخير. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله 99 اسما، 100 غير واحدة من أفلح دخل الجنة. أبو هريرة رضي الله عنه رواية. پیغمبر صلى الله عليه وسلم айтты: Аллах Тааланын бирген 199 аяты бар. Ким манжатта да бешке кирет. Ар-Рахману мериңду, Ар-Рахиму раимду, Ал-Малику чын патша, Ал-Куддусу кем жилген таза, Ас-Саламу адрапатадан сактоочу, Ал-Муминин барына силерге амандык тынчтык бирлик берүүчү, Ал-Мухайминин мактоосун кадамалап туруучу, Ал-Азиз удат жана кудурат ээси, Ал-Жаббару калоосу мазмутуна таасир этүүчү, Ал-Мутакаббиру ээси, Ал-Халика бирнерсени жаратуучу, Ал-Барри бар бирнерсени жоктон баркуучу, Ал-Мусавиру келбет берүүчү, Ал-Гаффару күнөөлөрдү көп кечирүүчү, Ал-Каһару ааламдагы баардык махлуктарды өз кудуретинен баш ийдирүүчү, Ал-Ваһабу белек берүүчү, Ар-Разаку баардык махлуктарга ырзык кирип берүүчү, Ал-Фаттаху баарына рахметин ачуучу, Ал-Алиму эң билимдүү, Ал-Кабизу ырызык азайтуучу, Ал-Басит ырызык көбөйтүүчү, Ал-Хафизу капылардын мертебесин төмөнөтүүчү, Ар-Разию имамдардын мертебесин көтөрүүчү, Ал-Муизу мутабалу кылуучу, Ал-Музиру коркуучу, Ас-Самиу жашыруун жашыры болгондук иштерин баалуучу, Ал-Басиру багынын силерди көрүүчү, Ал-Хакаму эң жакшы өкүм чыгаруучу, Ал-Адилу адилеттүү, Ал-Латифу суларды билүүчү, Ал-Хабиру кабаадар, Ал-Халиму бендерене жумшак, Ал-Азиму улуу бийик, Ал-Гафуру толук кечирүүчү, Аш-Шакуру азгынайыбалыкка көп суу берүүчү, Ал-Алию эң улук мартабалуу, Ал-Кабиру улуу, Ал-Хафизу өз панасында сактоочу, коргоочу, Ал-Мукиту материалдык жана руханийдык берүүчү, Ал-Хасибу баарына жетиштүү, Ал-Жалилу улуу айбаттуу, Ал-Кариму жомарт, Ар-Ракибу пенделерди ар дайым түзөтүп туруучу, Ал-Мужибу кабыл кылуучу, Ал-Азиру атекей, Ал-Хакиму чексиз таанышмандык жана акыл ээси, Ал-Вадуду сүйүүчү, Ал-Мажиду урматтуу, Ал-Баасу кайра тирилүүчү, Аш-Шахиду көрүп билип туруучу, Ал-Хакку чындыгында бар, Ал-Вакилу бар, иштерди өзүн тартына алуучу, Ал-Кавию чыдыгы күчтүү, Ал-Матину бекем күч кубаттуу, Ал-Валию жардам беруучу дос, Ал-Хамиду мактоого тартиптүү, Ал-Мухсин сатып туруучу, Ал-Мутибин чогултуп пайда кылуучу, Ал-Муиду кайрадан жаратуучу, Ал-Мухит сезилүүчү, Ал-Мумид өлтүрүүчү, Ал-Хайит бөлүктүрүү, Ал-Кайим багына сени тургузуучу жана башкаруучу, Ал-Важиду каалаган нерсени табуучу, Ал-Мажиду атаулуу, Ал-Важиду
Elbette yüzyılcağın taşırım. Elbette ibadet mahkutları başka yüzyıldır. Elbette tevullu. Elbette caslı kuşu. Ettevabı pendeleyen tabağın yakı peçü. Yansıl tabağı kabul kuşu. Elbette takimi çavuşu. Elbette katıladı çok cibelüşü. Elbette Elbette temer ben. Malik mulki alanda bağ meslenesi. Tül celal ve ikram huzuk deme urmat esi. El muhsitu akirette zet çekindir gözü kuşlardan. Aksın alıp verilme bir gadilettü. El camiyu toptoçu. El ganiyu bay. El mani'u kaytaruçu. El mani'u kaytaruçu. الزر ينجد كروتو النافع فايدة بروتو النور جر قوتو الهادي ترد وبحثوتو البادع ينقص الشاتوتو الباقي تبلقوتو الواس مرسوتو الرشيد ترجوت كرسوتو الصبور صبر دوت ما شاء الله. Patanlar patlar.